işlerini жүргүзүp, ар бир жаранга, ар бирибизге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп ушул келип отурабыз. Ошондуктан сиздер ушу кабардар болуңуздар, тууган ыйыктарга кошулган колуңдарга бардыгына жеткизип, 1-жылга чейин бардыгын өткөзүш керек да, автоунааларды. Демек кыскача şu түшүнүктөр, если суроолоруңуздар болсо берсеңиздер жооп берген болобуз. Мына ошо азыр Асака боюнча дагы биздин ГАИдин кызматкери түшүндүрүп айтып берет да сиздерге. Буга чейин Асака боюнча только иностранный номерлер өтүп келген. Россия иностранный номер деген Армения, Абхазияларда. 1-июлдан тартып биздики өтүп бүтүш керек. Өзү мына 2025-жылдын январында да атты чозуп коюшту да. Мына эртең 1-июлда штраф жазылып баштайт. 184 менен 2-чи часть негизинде 3 сом айыппул жазылат. 70% скидкасы бар. Абхазияда отпайсыз мына Арменияга келген машина. Ошолорго өткөзгөнгө азыр уруксат болду. Азыр уруксат өткөзүп атат азыр. 2ден жогору объемго карап өткөзүп. Объемго карап. 2ден жогору Россияда келген темир номер. Жок, олар бул темир номер Россиянын учетунда турат да пока. Учеттон чыгарып бериш керек да. Обязательно барып учеттон чыкса, транзит алып берсе, оформить этсе болот. Пока темир номерлер оформить эткен болбойт. Сонун баягы 1 жылга берилишпай страховка болсо. Жок, ол страховка обязательно болот. Темир номер келгенден кийин уже иностранный номер считается да. Ол страховка обязательно, страховканын негизинде жүрөт да. Темир номерлордун анын доверенности сөзсүз болуш керек. Доверенности болбосо аны камсыздандырууга жатпайт да. Жүрсөңүздөр болот. Камсыздандырып коет. Анан болуш керек, өзү доверенность 3 жылга жазылат да. Көп менен өткө жазылганыча. Эң көп эң узагы 3 жылга жазылат. 1 жыл, 1 айдан баштап. Даже 15 күндүк доверенность Күткөндөн кийин доверенностьта жок. Жарандар барышып атты бизе районгочу. Мамлекеттикке биз мамлекеттен өтөбүз. Мына бизе юридический жол бербейт. Компьютер отурганда ошол орустун, армиянын атында болсо, ошонун паспорт данныйлары болуш керек. Жок дегендечи. Олар менен отурганда эртеге кокусуна бир ДТП болгон болсо бизге төлөп берет. Дагы андай көтөрүлүш кандай нерселер болот да, түшүнбөстүк. Ошон үчүн биз азыр Асака автоунааны камсыздандыруу башталган күндөн тартып эле биз ошондой эмелерде документи жок, орустун атында, армиянын атында, тым кыскасы жаран иностранный машиналарды доверенности жок көрүп камсыздандырууга алабыз. анан кайсы жерде адрестер ошону толук айтып койсоңуздар, Нокоттон, Жогуштон өтөбү? Камсыздандырууну өткөрүш райондо бар, анан ар бир айыл өкмөттөргө жакын күндө бирден адрес коюлат. Атайын ошол камсыздандыруу, турак жай камсыздандыруу, анан автоунаа камсыздандыруу ар бир айыл. Анан кийин силердин унаа ишкана бар. Силердин эски маданият үйүңүздөрдүн ошонун ордунда дагы отурат. Азыр дагы отурат. Бүгүн эме болуп атпыр, свет ремонт болуп. Иштебей атпыр, свет жок. Ремонт барса болот экен ошол жерге. Бардык айыл өкмөттөргө бирден адрес коюлат. 1-июлга чейин бардыгы такталып өтүп, ар бир бүгүн дагы эме кетсеңиздер болот. Мал жумайчы, ушул Жомарт мырза камсыздандыруу боюнча айыл өкмөтүнүздө иш алып барат. Ошого келип маалымат алып кетсеңиздер болот. Булардан окутуп күн сайын түшүнбөгөн нерселерин турак жай боюнча да түшүнбөгөн суроолор болуп калат да буларгачы. Булар турак жай камсыздандыруу боюнча атайын адрес болуп бекитилген эмес. Ошол айыл өкмөтүнүн кызматкери кошумча иш деп туруп айыл өкмөтүнүн ишин алдыга жылдырган деп өкмөт тарабынан бекитилген. Күн сайын бардык күнүлөргө суроолоруңузга ордунда жооп берип алып келип атабыз. Бул 1 жылга болот. 1 жылга. Азыр Азыр ошо неме боюнча, МЧС дагы жанагы табигаттын кырсыктары боюнча ошо атайын кээде бир түшүндүрүү, өрттөр боюнча да түшүндүрүү айтып, кичине бир сиздерге дагы бир маалымат берип койсун. Саңыздар
Endi şu kamsыздандыруу боюнча айтып кетсек, бул замандын талабы болуп атат азыр. Азыр эми бир адамдын да ден соолугу үчүн өзүңүздөрдү өзүңүздөр камсыздансыздар дейт. Азырчы болсун тууга каралат. Негизи ушу заман